Ден соолук адам баласына жараткандан аманат иретине берилгендиктен ден соолукка кам көрүүбүз абзел. Бүгүнкү күндө заманбап технологиялардын өнүгүшү Кыргызстанда да Корея технологиясы менен жасалган туз бөлмө туурасында кеп кылалы. Азыркы туз бул нанотехнология менен жасалган туз да, мындай айтканда. Ноу-хау десек болот. 1000 градус Цельсияда тазаланган, муну ысытса болот. Себеп дегенде мында уже баягы оор металл менен газ жок. А бул тузда бүгүнкү күндө биз мурдадан биздин чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз колдонуп келген, апаларыбыз, аталарыбыз колдонуп келген бул тузда оор металл менен газ көп да. Айтканда, ошол үчүн тазалаш керек муну. Багы илгерки стационарный телефон менен азыркы смартфонду салыштырмалуу. Ошол үчүн муну тазаламайынча муну ысытканга болбойт. Жана баняларга тизип коюп атабыз. Багы бул окубанын эмеси да, мындай түшүнүк жок. Себептен муну ысыта турган болсок кайра зыян берип калышы мүмкүн адамдаргачы. Ошол үчүн муну муздак түрүндө гана колдонгонго бүгүн эмебиз мүмкүнчүлүгүбүз бар. А муну болсо ысытканга болот. Себеби муну биринчиден деңиз тузу, морской туз. Анан болсо бул баягы 1000 градус Цельсияда тазаланды деп атпайбызбы? Мында оор металл менен газ жок. Ошол үчүн муну баягы ысытса болот. Эми ысык туздун пайдасын айтып кете турган болсок, бул жерде баягы ысык туз эң биринчи иммунитетти көтөрөт. Андан тышкары иммунитеттен өпкөлөргө жакшы, бронхит астмага жакшы, суставтарга жакшы, колубут ысыбаганга жакшы. Ну, раз буттарга дешип сетип, баары жакшы болот. Эми болгону ушул жерге дарылганга эле жакшы жер экен. Ичи да жакшы экен. Баары киргенме бүгүн жума күнү болгон 4-чү күн болду. Жакшы сес атам, жакшы терлер тен чыгып, азыр кичине эчтеке сезбей калдым. Бул киши болсо эле. Бир топ дартка даба болгон бул туз бөлмө кыргыз жергесинде саналуу гана. Алгач дарыланууда деңиз тузун колдонуп, келген бейтаптарга эффективдүү таасир берүү максатында гемалай тузун да кошушкан. Андан сырткары жылуу бөлмөдөн чыккан соң организмди тазалоочу чайдын 20 түрүн сунуштап, түрдүү ооруларга пайдасын тийгизет. Чөп чайлардын пайдасын биз эми элдерге баягы көрсөтүп беребиз. Ар бир чайдын өзүнүн мааниси бар жана мындай айтканда пайдасы бар дегендей, бүгүнкү күндө мисалы бул жерде 30 ашык чөп чай бар, чөп чайлар бар. Бирөө иммунитетти көтөрөт, бирөө тазалануучуга кирет. Көп чайлар бул жерде тазалоочуга кирет да, баягы хронический запор болобу, ич ката турат жанагы, анан геморрой деп коебуз. Мунун баары ошол бир нерсеге келип такалат да, ичкир дегенден келип такалат. Ошол үчүн бүгүнкү күндө ошол чөп чайлардан беребиз. Бул солевая комнатаны мен көп жылдан бери пайдаланам. Кээде ошо жаңы ачылганда эле келгем. Бунун касиети аябай жакшы, адамды бүт дене ички денеңи сырткы жана бүт жаныгарларын адамдар тазалайт. Жергебизде жарандар иштеген жумушуна жана жаш куракка жараша түрдүү ооруларга кабылат. Маселен суук тийүү, сөөктөрдүн сыздап оорушу, муундардын оорушу дагы ушул сыяктуу бир топ дарттарга дуушар болот. Ден соолук абдан жакшы пайдасын келтирип атат. Муундар оорчу эле. Предстательный железада анча мынча айып бар эле. Ички органдарда мурун пневмония болдум эле мына ковид убагында. Ушулардын баардыгына жакшы жардамын берип атат. Мына азыр өзүмдү 7-чү күн түшүп атам. Абдан жакшы сезип калдым, жеңилдеп калдым, уйкун аябай жакшы кылат экен. Ден соолукка кам көрүү үчүн келген жарандар кеминде 5 күндөн 10 күнгө чейин туз бөлмөдө дарылануу курсунан өтүүсү керек.